Bugün biz Ayıl Turmuşu çıkarılışımızın en alğaçkı saparın Baytek Baatırdın adını alğan Baytek Ayılına yol tarttık. En alğaç Ayıldın tarıxına kayrılığını tuğra gördük. Бул аймак Ала Арча деп аталат. Мына ушул жерде 1820 жылдарынын тегерегинде Солто орусунан чыккан Байтек Канай уулу төрөлгөн. Өз учурунда акыл калчай билген, кыраакы инсан болгон. Ал чүй жергесин душмандардан коргоп, элине баш көз болуп турган манап катары белгилүү болгондуктан, айылга анын ысымы ыйгарылып Байтек айылы деп аталып келет. Бул Байтек айылына чейин бул орталыш айыл болуп эсептелип келген. Бул орталыш айылынан тышкары бизде Арчалы деген айыл бар, Башкарасу деген айыл бар, Кашкасу деген айыл бар. Андан тышкары 50-59 жылга чейин ушул Байтек айылынын территориясында эркин өзгөрүш деген айылдар болгон. Бирок 1959 жылдарда чарбаны ирелештирүүнүн убакта ошонун баары көчүп келип, мына Байтек айылына ушул азыркы Байтек айылын отурташып калган. Байтек айылы өзү мурун кичинекей эле чакан айыл болгон болчу. Азыр күндө Байтек айылы аябай чоң айыл болуп калды. Бул Байтек айылы ушул Аламин райондогу Байтек айыл өкмөтү, чоң айыл өкмөтү болуп эсептелет. Анткени себеби бул Байтек айылында 6 айыл карайт бул Байтек айылына. Бул Байтек айылына чейинки тарыхын айтып берсем, бул адегенде орталыш айыл болуп эсептелип келген. Орталыш айыл болуп эсептелип келип, бул 1954 жылы Кыргызстан 25 жылдык атында колхоз болгон жер. Анан ошо 55 жылы ошол эркин деген Башкарасу Кашкасу биригип келип туруп, анан кийин өзүнчө бир колхоз болгон болчу. Анан ошондо элдердин саны ичине көбөйүп, отурукташып калган. Анан 1991 жылы союз тарагандан кийин ар бир Кыргызстан жерлеринде өзүлөрүнүн аттарын кое башташкан болчу. Мына ошо аттарын кое баштаганда биздин айылдын аксакалдары, жалпы эл ушул бизди Байтектин күмбөсү турса, Байтек ушул жерде өсүп чоңойгон болсо, анан биз ушул орталыш айылын Байтек деп аталды деп 1991 жылы ушул август айларында, июль айларында мына ушул орталыш айылын Байтек деп аталып калган болчу. Да 10000 населениябыз өзүбүз Байтек айыл өкмөттө. 9400 официально зарегистрирован. Ну, фактически 10000 көппүз да жашагандар. Ошонун 1596 кожолук деп коет. Кожолукту билесиздер, двор. 1596 двор бар. Андан башка 17 жаңы конуштар бар. Жаңы конуштардын көбү эми баягы документтерин жаза электери бар, оформ тетелектери бар. Тилекке каршы ошон үчүн кожолук бир тик асыраак көрүнөт да. Ааламга кеткен жол айылдан башталат демекчи, Баатырдын айылынан ааламга чыккан улуу залкарлар, кыргыз маданиятына опол тоодой салым кошуп, таланты менен таш жарган өнөрлүүлөр, элинин жүгүн көтөргөн чыгаан инсандар мына ушул айылдан чыккан. Алар Иманалы Айдарбеков, Абдыкерим Сыдыков, Бүбүсара Бишеналиева, Сүймөнкул Чокморов, Аваз Чекеев, Зарлык Сагынбаев, Феликс Кулов, Ахматбек Сүйүмбаев. Учурда айылдын орто мектеби Ахматбек Сүйүмбаевдин атын алып жүрөт. Анткени анын демилгесинин негизинде Байтек айылында 1370 орундук 3 кабаттан турган мектеп курулуп, өспүрүмдөрдүн билимге умтулуусуна салым кошкон. Анын өмүр жолун жана иш сапарын унутта калтырбаш үчүн 90 жылдык мааракесине карата атайын музей ачылган. Ал Кыргыз СССРнин Министрлер Советинин төрагасы болуп бир топ жыл эмгектенген. Акматбек Сүйүнбаев Орто Алыш айылында 1920 жылдын 17 декабрында төрөлгөн.
Байыртадан элибизде эмгек бар жерде жылыш бар деп бекеринен айтылбаса керек. Айтайын дегеним, айыл жылдан жылға өнүгөнүн үстүндө. Байгелди айылына орто мектеп, мечит салынып, ишке берилүүнүн алдында турса, жаңы салынып бүткөрүлгөн ФАП эли телин кабыл алып ишин баштаган чагы. Биздин Байтек айыл өкмөтүндө үй бүлөлүк дарыгерлер ушул неме борборубузда биз анан 4 ФАП бар. Алтайылдын ичинде. Ошол бир 10 миңдей население болот. Азыр дачалар, тияк бияктар жашагандар көп. Анан 4 фельдшерим бар. 2 врач, 3 врач иштейбиз. Медсестралар бардыгыбыз, коллективибиз 13 киши. Стоматологум бар. Ушул бул КСС болсо мурда тиги училищанын общитиясында жайланышкан болчу. Анан 2009-дан бери аракет кылып ушу жаңызда имарат курдурсакпы деп аракет кылып аябай көп жерге жазып, кат жазып атып ушу Кудай буйруса мына жаңы здание бүттү. Биздин айылда жакшы жаштар Адис менен Чоро деген 2 жаш балабыз ушулор таап келип арап ушуну бүтүрүп коюшту вот эле. Ошол азыр мына жаркырап жакшынакы болуп жаңы имаратта отурганыбызга аябай сүйүнүп атабыз. Коллективибиз дагы ушунчага ыраазы болуп атышат. Быйыл кышта жылуу болду. Отоплениябыз да жакшы жылуу болду. Жаркыраган имаратта иштегенде кишинин иштегиси келип калат экен. Жергиликтүү элдин көпчүлүгү дыйканчылык жана мал чарбачылык менен күн өткөрүп келишет. Алардын бири жаш саяпкер Бактияр. Ал жаштайынан ат чаптырып келсе, эми мынтип өзү саяпкерлик милдетти аткарып отурат. Анын айтымында ар бир иштин мүшкүлү бар, бирок сен сүйгөн жумуш болсо, кыйынчылыгы көзгө көрүнбөй, тескерисинче эс аласың дейт. Мен атты дайындап өзүм саяпкер болуп баштаганыма 2 жылдай болуп калды. О, жазында 2 жыл болот. Мурун негизи мен кичке кезимден бери атка кызыгып, мурун жакей болчумун, өзүм ат чапчумун. Чабандес болуп Казакстанда чаап жүрдүм башында. Анан Кыргызстанга келип Айдар атам, Аяш атам болот да берди. Ошо келип анан биринчи мындай эле ат чолуп келген биякта тренер бар болчу, анан Алмас деген байкор болчу. 2019 күзүндө ушу Алмасбек кетти, ошондон баштап тренер болуп калдым да бул жерде. Атайын бул өзүнчө бир назик жаныбар деп эсептейм өзүмчү. Аябай мындай сезимтал, бүт нерсени түшүнө билген. Мисалы шаардан келип жумуштан чарчап келип аттын жанына келип отурсаң, жөн эле аттын чөп жегенин тыңшап отурганда кадимкидей эс аласың да. Атты минип чыксаң бул өзүнчө рахат. Эрте менен эрте туруп аттар менен тамагашын беребиз. Тамагашын жегенден тамагашын сиңирип, байлап коюп аттарды көтөрүп, анан прогулкага чыгарабыз. Эрте менен суута турган суутабыз, шагойго чыга турган шагой беребиз. Аттар прогулкага чыгып келет, келгенден кийин кайта өздөрүн денесин муздап, тери кургап, сууганча байланып турат. Анан бизде негизи берди ат көп. Анан бир күндө 2-3 проездка ушундай болуп калат да. Аттар бир ат бир күндө бир эле жолу мүнөт, бирок анан кайта кечке чейин проездка бүтөт, кечинде анан кайта эле корм беребиз. Кечки жемдерин, чөптөрүн, сууларын берип, кечки тамак ашын беребиз. Болду. Бир күнкү жумуш ошол. Түйшүгү көп негизи бул жылкы баласы тазалаган деген бул наристе деп болот кичинекей баладай. Тарап тазалап, астын тазалап, тамак жей турган жерлердин аштолорун тазалайбыз, өздөрүн тазалайбыз, астын жата турган жерин тазалайбыз. Курак болуш керек асты булардыкы. Чөбү чачылса чөптөрүн алабыз. Денесинде жаман кээ бир атты оонайт, ошолорун тазалап коебуз. Анан проездка чыгарабыз, бастырабыз, ойнотобуз. Ошолор менен эле эртеден кечке чейин алышпай ушулар менен. Сушка карап тур.
Былтырдан бери ошо жерде иштейм. Беш балам бар. Бу жердин казайын менен жолдош балам болот. А мен баягы балам бул жерде өзү тренер. Мен өзүм сыртында могу жылкыларын карайм. Келинчегим үйдө повар. Ошол. Кечке чейин эрте менен кечке ушу мал. Суусун беребиз, чөйүн беребиз. Кечинде келгенде кайта камамай. Ушу балам атка кызыгып алды. Балам атка кызыгып алды. Мурун Антондо бир эмелердин аттарын чаап жүрдү. Күмүшбек деген байкени бар болчу. Анан аякта менин классташымдын тайкеси болот. Ошо классташым бияка алып келбейсиңби деген анан бияка келген. Жөнүнө жардам берем, муну кармаш десе, муну кармашып коем. Тигин алып келсе, алып келип берип коем. Мен кичинекей кезимден бери өзүм атка жакынмын да аябай. Анан ушу чоңойсом деле өзүм үйлөнүп жайлансам деле кайта эле конечность салып ат менен өтүп кетем го дейм да. Чоң тренер болуп көптү үйрөнүп ошол көптөгөн жетишкендиктерге жеттим. Кыскасын айтканда ат менен жашоом эле болуп калды.